кийинки суроого кезек берели жашоомдо жалкоолуктан кантип арылсам болот дейт балким бул суроону бир аз жиликтеп көрөйүн жалкоолук деген өзү эмне анан менимче жообун түшүнүп алат жалкоолук деген өзү эмне жалкоолук деген нерсе мен биринчи айтат элем бул максатсыздык максатсыздык максаттын жоктугу себеби албетте түрдө инсан эгерде максаты бар болсо анын жалкоолукка жол жок ар дайым түрткү бере турган бир нерсе бар бул бий агай кечиресиз ушул жерге кыстырма максат дегенде элдин түшүнүгүн мен деле кайсыл бир учурда ошол түшүнүктө болгон болушу мүмкүн да максат дегенде окуп аткан болсо мен окуп атпаймбы дейт да менин максатым бар го дейт мен базарда иштеп атпаймнбы дейт да бирок жалкоолук бар менде дейт демек бул максатпы өзү максат кандай болуш керек түшндүм түшүндүм максат биринчи эмне Ә, мақсат бұл бул ә, кандай десем бұл процесс болушу мүмкін мысалы оқып аткан бұл процесс мен окуп Процес. атам азыркы учурда бұл процесс бұл мақсат емес. мақсат емес менің мақсатым ким алым болуш болсо мына ошол мақсатым менин алым болуш ана ошол алым болуш үчүн эмне кылышым керек кандай процесске кандай чөйрөгө катышышым керек мына ошол максат максатым ким эң албетте ар бир мусулман эң биринчи учурда ар дайым аллах тааланың ыраазычылыгы бұл бірінші алдыда эң башқы мақсат. баардык нерседен эң үстүдө тұрған нерсе мақсат. Мақсат ұшы ең башқы Мақсат ол. эң мақсат. мақсат. анан аллах тааланын ыраазычылыгына жетүү үчүн анан кошумча жардам берүүчү мақсаттар бар Үм. мен аны албетте түрдө өзүмдүн кайсы тармакта мен, кайсы чөйрөдө жашап атам кандай мүмкүнчүлүктөрүм бар ошого жараша кылам да сөзсүз түрдө мисалы мен эгерде мугалим боло турган болсом же болбосо диний тармакта окуп аткан болсом эми аллах тааланын ыраазычылыгына жетүү үчүн мен кандай дагы кошумча максаттарды коюшум керек аалым болушум керек эми алым аалым болууну экинчи максатка койдум эми аалым болуш үчүн албеттедө процесс башталат эми окушум керек бул нерсени үйрөнүшүм керек ә, бул тармактан өрчүшүм керек деген негизде анан башталат максатсыздык анан жалкоолукка алып барат себеби сен билбейсиңкайсыл жакка баратканыңды эмне үчүн жашап атканыңды билбейсиң да а эгерде ойго болуп ой жүгүртүп максатың бар болсо жалкоолукка жол жок себеби отура албайсың да hmm. алым болуу максатың да бар себеби алым болууңдун түпкүрүгү бар алла тааланын ыраазычылыгына такалып атса ар бир коротуп аткан ар бир кетип аткан секунда ар бир кетип аткан минут сен үчүн мындай бир жоготуу да сен үчүн баягы жүрөгүңдө бир тынчсыздануу жүрөгүңдө бир кыжаалаттыкты пайда кылат эле да ошол себептен максатсыздыктын ә, жыйынтыгы бул эң биринчи жалкоолукка барып такалат да эгерде жакшы өзүм каалаган чын эле сапаттуу аллах тааланын ыраазычылыгына жете турган бир мақсат бар болсо анда жалкоолук өзүнөн өзү жоюлат эле демек сен жалкоо эмнеге жалкоомме эмес балким сен максатың барбы жокпу ошону кара албетте түрдө дейли биринчи ошол нерседен баштайт эле а кантип туура максат койсо болот жашоосу ушундай бир дайым процессте болуш үчүн кыймыл аракетте болуш үчүн кантип туура максатты койсо болот ар ким өзүнүн тармагына жараша дейли мисалы айтып өткөндөй эң биринчи эле биз максатыбызды эң биринчи ар дайым приоритетте аллах тааланы ыраазычылыгы үчүн деп коюшубуз керек бул бир анан экинчи өзүбүздүн абалыбызга чөйрөбүзгө өзүбүз тандаган бир тармакка жараша экинчи максатты коебуз кантип мен эми аллах тааланын ыраазычылыгына жетем ғым. дегенде анан майда максаттар кете баштады ғым. аалым болуу аркылуубу бизнесмен болуу аркылуубу ә, медицинадан бир врач доктур болуу аркылуубу же билим берип мугалим болуу аркылуубу деп анан экинчи майда максаттар кете баштайт да эми экинчи кеттик экинчи максат турду мугалим болуу эми суроо кетет кандай мугалим болуу кандай бизнесмен болуу кандай диний ишкер болуу менин максатым жөн эле мугалим болуп калуубу жөн эле күндө келип эле жөн эле сабак берип коюп эле кетип калганбы же менин максатымда мугалим болуумдун максаты кыргызстандын келечегинде кыргызстанды өнүктүрүп жалпы адамзатка жалпы үммөткө пайда алып келе турган балдарды тарбиялап чыгаруубу менин максатым жөн эле акча табуубу же ошол акча табуу аркылуу балким өзүмдүн коомума мамлекетиме жардам берип мамлекетиме салым кошуп мамлекетимди өнүктүрүү үчүн мен эмне кылып атам ишкерликти бизнести баштап атамбы ба? деп ой жүгүрткөндө анан туура максаттар пайда боло баштайт дейт элем да себеби ә, мындай болуп калат да көп учурда ар бир максаттын ә, түпкүрүндө ә, бир идеологиясы болот деп айтат элем да мисалы мен бизнес кылып атсам бизнес ақша табу үшін болса бұл ақша табу процесі ақша табу үшін болса түшүнүксүз мына қараңыз бизнес ақша үшін емес бизнес ақша үшін жасалбайды біз намазды намаз үшін окубайбыз да мына ошол да түшүнүк мына ушул жерде то есть максат туура болуш керек мен намазды эмне үчүн окуп атам намазды намаз окуу үчүн окуп атамбы же аллах тааланын ыраазычылыгы үчүн окуп атамбы аллах тааланын ыраазычылыгы үчүн мен намаз окуп атам бизнести бул бизнес бул өзү акча табуу деген нерсе туурабы эми акча табууну мен акча табуу үчүн таап атамбы же акча табууну эмне үчүн таап атам анда алла таанын ыраазычылыгына жет ала талны ыраазычылыгына жетүү үчүн кантип жете алам мечит курушум керекпи мамлекет үчүн бир мектеп курушум керекпи ишкана жаратып бир завод куруп мамлекетке бир жумуш орундарын пайда кылышым керекпи деген максатка барып анан такалса анан мына ошондо туура максаттар пайда боло баштайт то есть бир нерсени кылуунун үстүндө ар дайым идеология эң башкы нерсе турат жашоо призмасы а биздин мусулмандардын жашоо призмасы идеологиясы бул бир гана аллах тааланын ыраазычылыгы анан мына ошого байланган максат ар дайым туура максат болуп эсептелинет эгерде мен мугалим болсом аллах тааланын ыраазычылыгына жетүү үчүн мен кандай мугалим болушум керек жөн эле келип кетип сабагымды берип коем бул акымды гана берип атам да себеби мен ал үчүн айлык алып атам маяна алып атам эми аллах таанын ыраазычылыгына чыныгы жете турган аракеттерди кантип жасашым керек мамлекетиме салым кошкон чыныгы атуулдарды тарбиялап ошолор бара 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 мамлекетибизди өнүктүрсүн деген түшүнүккө келсек албетте түрдө ошол максат эң баалуу болуп эсептелет эле биз үчүн эми кандай деңгээлде түшүнгөндөр үчүн аллах насип кылсын ошол түшүнүгүңүздөрдү максат коюуну ой жүгүртүү менен аныктап алдык дейли аллах насип кылсын ошол нерсени эми ошол максатка жетүүнүн процесси так болуш үчүн эмне кылыш керек адам эмне кылыш керек ошол максатына оңой жетиш үчүн максатына оңой жетиш үчүн эмне кылыш керек бул жерде бир нече фактор таасир берет да та? жогоруда айтып өткөндөй максатыбызга жетүүнүн нерсеси бул жыйынтык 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 аллах тааладан сөзсүз түрдө жыйынтык аллах тағлада. демек биз максатыбыз жыйынтык эмес ошол максатка кетип бараткан жолду тандап ошол жолдо болуубуз ошол жолдо дайым ар дайым аракет кылуу то есть мусулмандардын арасында мындай нерсе бар да мен бүгүн бир проект баштай калам бир бизнес баштай калам бизнесим туруктуу емес проектим дагы туруктуу эмес же болбосо бүгүн ә, зикирди адамдарға адамдарга даават дінді динди жеткирүүнү бірақ бір бир жумадан тоқтап токтоп мақсатқа максатка ең эң башкы инструменти ачкычы туруктуулук туруктуу намазда болу туруктуу ибадатта болу туруктуу проект улант мейлі сен күнде бир эле адамға дінді жеткіріп бір күнде жүз адамға аракет қылба бир эле адамға бірақ күнде күн сайын күн сайын күндө бир күндө эле жүз миң сомдой ылып садака кылып таратам кереги жок күндө бир сомдон акырындан колуңда болгон мүмкүнчүлүк менен бирок күндө зикирди бир күндө отуруп алып жыйырма төрт саат кыла коем дештин кереги жок күндө акырындан намаздан кийин бир аздан зикир менен жүрөктү акырын даярдайлы эң башкысы максатка жетүүнүн жолу бул туруктуулук дайым жакшы кыймылда болуп туруу ошол максатка багытталган жолдо дайым басып туруу не ә. себеби бул туруктуулукту алла таала өзү айтып атпайбы адам баласы эмнеге аракет кылса ошого жет аракет кыл аллах таала бизде көрө турган бул жакта бизден каалап аткан нерсеси бир гана аракет жыйынтык жок жыйынтык аллахтан маселе жок эч нерсе жок болгону аракет кайра кайра аракет айтылып атат да аллах таалан көргүсү келген бізден жашообузда көргүсү келген нерсе бул аракет аракет бирок ошол аракеттин эмнеси туруктуу болушу туруктуу болушу шарт туруктуу болуу аркылуу анан биз белгилүү бир жыйынтыктарга келебиз себеби бир күн баштадым бир адамга барып динди жеткирүүгө аракет жасадым ага жакпай калды туура эмес жеткирип алдым туура эмес түшүндүрүп алдым болду ошо менен токтотуп койсоң болду токтоп калды а бирок мен күндө аракет жасай берсем күндө бир инсанга аракет жеткирүүнүн аракетин жасай берсем бара бара балким бирөө кабыл алат бирөө кабыл албайт бирөө кабыл алат бирөө ошентип бара бара канчалаган инсанга мен балким динди жеткире алам буга албетте түрдө туруктуулук керек себеби мен бир күндүн ичинде миң адамга жеткире албайм бирок балким эки үч жылдын ичинде ошол миң адамды динге алып келип коюу ыктымалдуулугум чоң да ошол себептен айтат элем максатка жетүүнүн эң башкы ачкычы бул туруктуулук туруктуу аракет жасоо ар дайым